Саламатсыңарбы кымбаттуу балдар? Силер менен Кайрат орто мектебинин даярдоо класс мугалими Ашимжан кызы Үмүт. Карагылачы балдар, бүгүнкү күн бизге эң сонун жылмаюу тартуулап турат. Баарыңар колоңорду жогору көтөргүлө. Күн менен саламдашып алалы. Ой, кандай азаматсыңар? Бизге жылуу, көңүлдүү жана жагымдуу болуп калды. Оорудан алыс болом десең, спортко жакын болсун денең. Ден соолукту чыңдайлы, көнүгүүнү баштайлы. Балдар, башыбызды оңго солго буралы. Мына мынтип. Ийиндерибизди көтөрөбүз. Алмак салмак азаматсыңар. Мынакей, эң сонун балдарсыңар. Эми колубуздун учун бутубузга жеткизели. Мына мынтип. Азаматсыңар. Бизде баары сонун болду. Эми Маша жана Аю жомогундагы алтын эрежени кабыл алабыз. Сабакка активдүү катышуу, берилген тапшырманы так аткаруу, сабакка көңүл буруп отуруу. Ушул эрежени ар дайым эсиңерге сактап аткаргыла. Карагылачы, бул кайсыл жаны бар? Азаматсыңар, ит. Ит деп айтууда биринчи кулагыбызга кайсыл тыбыш угулуп жатат? И тыбышы азаматсыңар. Демек, бүгүнкү сабат ачуу сабагынан И тыбышы жана тамгасы менен таанышабыз. Маша жана Аю бизге сабактын максаты менен тааныштырат. И тамгасы жана тыбышы менен таанышат. Сүрөт боюнча ой жүгүртүүсү, кабыл алуусу, эске сактоосу өнүгөт. Бири-бирин сыйлоого, сабакка активдүү катышууга тарбиялоо. Ушул максат негизинде бизге көрсөткүчтөр берилген. Көрсөткүчтөрдү балдар ар дайым эсибизге сактап, ушул көрсөткүчтөр негизинде сабакты өтсөк, биз максатка жеткен болобуз. Көңүл бурабыз. Бул И тамгасынын басма түрдө жазылышы. И тамгасы кыргыз алфавитиндеги 10-чу тамга. Кыргыз адабий тилиндеги кууш, эринсиз, ичке үндүү тыбышты түшүндүрөт. Керемет көчтөгү Бермет бизге өзгөчөлүгүн айтып берет. Көңүл бурабыз. Карасаңар, И деп айтыш үчүн сөзсүз жылмайыш керек экен. И. Туурабы достор? Бурдуңарбы балдар? Карагылачы. И тыбышын айтуу менен биз бир нече жолу жылмайып алсак болот экен. Кана баарыңар И деп айткылачы. И. Эң сонун азаматсыңар. Баарыбызга көңүлдүү болду. Эми И тамгасы менен башталган сөздөрдү карайбыз. Бул эмне? Туура. Ийне. Ийнени апаларыбыз иштетет, кийим тигишет. Мунун атын айткылачы. Ийнелик азаматсыңар. Мунун канаттары бар, Бул кайсыл канаттуу? Ителги. Бул бийик зоолордо жашайт. Бул сөздөр муунга кандай бөлүнөрүн да эске сактайлы. Мисалы, ит, кит, тиш сөздөрү муунга бөлүнбөйт. Ал эми ителги, ийнелик сөздөрү 2-3 муундан турат. Биз муунга бөлүүнү билебиз, балдар? И тамгасын ар кандай нерсе менен окшоштурсак болот. Карап көрөлү. Карагылачы. Жыланды дагы биз И тамгасына окшоштуруп чийсек болот экен. Бул мышык. Карагыла, бул эмне? Бул музыкалык аспап,
Мынакей карагылачы, канча деген нерсени и тамгасына окшоштурсак болот экен. И тамгасына карата ыр. Ийне илгич ийнелик, и тамгасын билелик. Илим кудук казгандай, ийне менен изденип. Бул ырды сөзсүз жаттайбыз. И тамгасы менен башталган макалдарга көңүл буралы. Ийгиликтин кечи жок. Иштеген тиштейт, иштебеген тиштебейт. Демек, бул макалдарды чечмелейбиз, жаттайбыз. Аю эмнеге ойлонуп жатат, карагылачы. Демек бизге тапшырма берилген тура. И тамгасы менен башталган үй жаныбарын тапкыла дейт. Карагыла, канча үй жаныбары турат, Карайбыз. Азаматсыңар. Бул ит. И тамгасы менен башталып жатат. И тамгасы менен башталган затты тапкыла дейт. Карагыла. Карайбыз. Аюунун белегине болобуз, Эң туура, азаматсыңар. Бул ийне. Демек, бизге карагыла. Аю менен Маша бизге эң сонун гүл белек кылат экен. Кана өзүбүзгө кол чабалы. Бул и тамгасынын жазма түрдө жазылышы. Мен силерге төмөндөгү кылып эрежесин көрсөтөм. Мынантип жазабыз. Эми ушул жазууларды дептерибизге суулуу, таза, булгабай элементи менен жазып мага жөнөткүлө. Балдар, тапшырмаларды аткарсаңар, силерге Маша жана Аю эң сонун жылдызча белек кылат. Макалдарды жаттап, ырды жаттап, сулуу кылып дептерибизге и тамгасын жазабыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.